Урматтуу таксырлар, ооз ачар болуп калды. Орозо жөнүндө бир жакшы сөз айтып, дуба кылыңыздар, анда мен сүйлөйүн. Ыйык Куранда Кудайым Таала орозо жөнүндө мындай дейт: Бисмиллахи рахмани рахим. Я эйюхаллазина аману, кутиба алейкум кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. Анда мен бул аятты которуп берейин. Эй момундар, силерден мурункуларга орозо фарз болгондой, силерге да орозо кармоо фарз болду, мүмкүн эми коркоорсуңар. Анда эмесе мен дубаны баштайын. Оомин. Алла үчүн туткан орозобуз кабыл болсун, эгин тигин асыл болсун, жайлоолорубуз жашыл болсун, элди жерди коргогон балдарыбыз баатыр болсун. Анда мен да дуба кылайын. Кыздарыбыз наздуу болсун, кемпир бүтүн чалдуу болсун, дасторкондор нандуу болсун, жегенибиз майлуу болсун, караңгы түн айлуу болсун, Кыргызстан шаңдуу болсун. Оомин. Аллаху акбар, Аллаху акбар.